özgöçö görünüş деп ойлойм. Мен Айтматовдун дагы айтам, ушундай бүйсүн коюлушу менен академияга кут келип атат деп ойлойм. Мына биздин дагы жаңы жетекчилер жаңыча иштей баштады. Мен ойлойм, ушу Айтматовдун акыл ою менен ошонун илимге болгон мамилеси менен кетсек, биз көп ийгиликтерге жетишебиз го деп. Анда азыркы сөздү биздин Улуттук Илимдер Академиясынын президенти академик Мурат Садырбекович Жуматаевге берели. Заманыбыздын залкар жазуучусу, элибиздин эң көрүнүктүү инсаны, Улуттук Илимдер Академиясынын анык мүчөсү Чыңгыз Төрөкулович Айтматовдун туулган күнүнө арналган иш чаранын катышуучулары, баардыгыңыздарды Улуттук Илимдер Академиясынын президиумунун атынан, деги эле баардык академиялык жамааттын атынан куттуктап коюуга уруксат этиңиздер. Улуу инсаныбыз Чыңгыз Айтматовдун ысмын алып жүргөн тил жана адабият институтунун жамааттын аракети менен уюшулуп жатат. Эмдиги жылы биздин өлкөбүз үчүн анын адабияты, маданияты үчүн өзгөчө маанилүү жыл. Айтматовдун 90 жылдыгы белгиленүүчү жыл. Мындан 2-3 күн мурда эл аралык Түрксой уюму эмдиги жылды Айтматовдун жылы деп жарыялаганы белгилүү болду. Өкмөтүбүз тарабынан да бул юбилейди белгилөө үчүн көп иш чаралар пландалып жатат. Улуттук Илимдер Академиясы өзүнүн эң көрүнүктүү анык мүчөсү болгон Чыңгыз Төрөкуловтун бул юбилейине арналган баардык иш чараларга активдүү катышат деген ойдомун. Урматтуу кесиптештер, улуу жазуучубуздун бул дүйнөдөн өткөн күнү улам алыстаган сайын анын биздин өлкөбүздөгү орду, Айтматов деген адам Кыргызстан үчүн, кыргыз улуту үчүн ким болгону өтө жакшы көрүнө билине баштады. Анын ичинен биздин Улуттук Илимдер Академиясы үчүн да. Мына жана Абылжан Амантурович айткандай, ошо 2008 жылы февраль айында ушу биздин академиянын жаамааты менен жолугуп жатып, улуу инсаныбыз ушу Улуттук Илимдер Академияны сактап калуу жөнүндө, анын ишин мындан дагы өнүктүрүү жөнүндө өз ойлорун айтып кеткен эле. Мен ойлойм, бүгүнкү көп маселелердин өзгөчө биздин улуттун мындан аркы өнүгүү жолдорунун идеологиялык негиздерин Айтматовдун чыгармаларынан, ошол чыгармалардын башкы каармандарынын ой толгоолорунан издешибиз керек. Чыңгыз Төрөкулович пайгамбардык кылып өзүнүн чыгармаларында азыркы глобализация жолунда адамгерчилик, жаратылыш менен эң шаркак болуу аркылуу гана биздин сакталып калуу мүмкүнчүлүгүбүздү көрсөтүп кеткен. Ошондуктан мына бул жерде айтып кетилгендей, ошо жаратылышындагы бир топ мындай жаныбарларынын айкелдери келтирилген. Бир немис окумуштуусу Кыргызстанды иликтеген, биздин илбиристерди иликтеген окумушту айтты эле. Кыргызча орусча браконьер деген сөздү кыргызча которуу мүмкүн эмес экен. Анткени кыргыздар эч качан браконьер болгон эмес. Ар бир айбанатты, ар бир тоонун ташын, ар бир чөптү, гүлдү аздектеген ушу табият менен ушундай шайкеш жашаган дүйнөдөгү сейрек элдердин бири деп айтты эле. Ошон үчүн азыр дүйнөдө экология номер биринчи маселелердин бири болуп турат. Планета ысып атат. Анан ошондо окумуштуулар азыр дагы келип алып, туристтер ушундай ажайып жер, ушундай жерди сактап калган кыргыздарга аябай ыраазылыгын айтышат да. Анан ошонун баары Айтматовдун кайсы чыгармасында албай эле бар. Ушул улуу биздин кенчибиз ушу жаратылышты кор кылбай сактап калуу деген идея баардык чыгармаларында бар. Экинчи маселе 2006 жылы Чыңгыз Төрөкулович, мен анда BBC'де иштечүмүн, басып келди. Август айы болчу. Басып келип туруп, ай балдар деп анан учурашып, ошондо Кыргызстандын эгемендигинин 15 жылдыгы белгиленген жаткан.
kantip egemendik gündörü gelgenin aytı otur ondan keyin bir nersen aytta. Ay şul kırgız bul jön el emes. Kançalagan elder şul aralıkta jogolup ketti. Bizde kançalagan elder bizden çoğ elder dagı jogolup ketti. Birok ушу кыргызды bir Кудай сактап эле өсүнөн өсү көп жерден сакталып келатат. Бул Кудайдын мээрими түшкөн эл. Ушул эгемендигибизди биз жоготуп албайлы, ушул эгемендигибиз башкы дөөлөтүбүз ушуну бир кармап калалы деген сөзүн бүт угармандарга жайылтып айтты эле. Ошол эки ой мага азыр келип атат. Эми урматтуу агайын туугандар, бүгүнкү иш-чара бул келаткан жылдагы чоң иш-чаралардын башталышы, ошого сапар тартышы деп эсептейли. Келаткан жылы Кыргызстанда дагы, эл аралык деңгээлде дагы абдан кеңири белгиленет. Пландарды түздүк. Ошонун башында биздин министрлик турат. Эл аралык деңгээл боюнча айта кетейин, сөздү узартпай. Казакстанда Түрксойдун жыйыны бүттү, жакында бир жума болуп калды. Бир жума боло элек. Ошондо Чыңгыз Айтматовдун жылы деп жарыяланды келаткан жылы. Эми анын неси бар экен деп айтасыздар? Бирок Түрксойдун өсүнүн келишими боюнча 100'ге чыккан гана түрк дүйнөсүндөгү атактуу инсандар 100'ге чыкканда гана, 100'дөн ашканда гана белгиленет. Анан ошол жерде биздин сунушту бир добуштан кабыл алып айтышты. Айтматов деген бул өзгөчө фигура. Айтматов деген бул дүйнөлүк масштабтагы түрк дүйнөсүнүн ар бир үйүнө кирген инсан. Ошон үчүн биз 90 жылдыгын түрк дүйнөсүндө Түрксойго кирген баардык мамлекеттер белгилейбиз. Баардык иш-чараларды өткөрөбүз. Мол сыяктуу эстеликтерди ошо Түрксойго кирген өлкөлөрдүн борбор шаарларында коебуз. Көчөлөргө аттарын беребиз. Пьесаларын коебуз деп ушундай нерселерди айтты. Буюрса мына бул жерде илимдин, маданияттын албан залкар кишилери отурасыздар. Ошол иш-чараларга баарыбыз күбө болобуз буюрса. Сиздерди катыштырабыз, чакырабыз. Мен ошондо бир сыймыктанымда ушул Чыңгыз Айтматовдун мекенинде туулган үчүн, Манастын жергесинде туулганым үчүн ушу кыргыздын уулу болгонума аябай жетине албай сыймыктандым. Ушул сыймык ар бирибиздин жүрөгүбүздө болсун деп ичимен аябай бата кылдым. Баарыңыздарга, ишиңиздерге ийгилик каалайм. Чыңгыз Айтматов өлгөн жок. Өлтүрбөйбүз, тирүү кармайбыз. Жолубуз ачык болсун Кыргызстаныбыздын. Мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, ушул ай келди. Илмир Эшмухаметов деген скульптор даярдады. Бир ай бою иштеди. Онун баардыгы аябай сементтен жасалат экен, гипстен жасалат экен. Биз ошону өзүбүздүн бир клубубуздун сыйлыгы бар, Айтмат клубун. Ошо менен сыйлап койго сиздердин алдыңыздарга чакырып коелу. Бүгүн мен алган сыйлыкка рахмат, Айтматовдун клубуна рахмат. Эми күч бар дагы Айтматовдун чыгармаларына дагы неме иштеп беребиз. Айкел жактан биз скульпторлор. Ошо 90 жылдык байрагында дагы көп жумуш жасап беребиз. Залкар замандаштар, агалечек айымдар, акылман аксакалдар, бүгүн биз үчүн өтө улуу күн деп эсептешим керек. Себеп дегенде бүгүн нукура Чыңгыз Төрөкулучтун туулган күнү. Ушул агайыбызды канчалык мактап айтсак дагы, канчалык жазбасак дагы бул аздык кылат. Биз түбүнө жете албайбыз. Бирок
ошондой болсо дагы айтып жүрүшүбүз керек. Мана азыркы биздин коомубуз, биздин мамлекетибиз, биздин өлкөбүз таза коом деген иш-чараларды жүргүзүп атат. Ошондуктан канчалык биз Чыңгыз Төрөкулушту айткан сайын биз ошол таза коомду жараткан болобуз. Канчалык биз көп сүйлөп калган болсок, биз şu özümüzün içimiz tazalanıp, içki dünyamız ağarıp, büyüklükke çıkansıp, sezip kalabız. Bugünkü kündü men artıkça belirlep keteyin. Şul Akademiya Nauktın zalında 2008 yılı çoğuluş bolgonu vakta men şu Çıngız Törökoç'un özüne aytkamın. Çıngız Törökoç, sizdin sanınız numerologiya boyunca bayağı özün san boyunca naukanın sizin sanınız 8 eken. Sebep degende sizin tuğulgan gününüz, ayınız, yılınız deseptep kelgende bardığı 8 bolat eken dep. 8 degen bul uluu san. Uluu san 7'den dağı biyik turgan san. Şu sizin sanınızdı 8'de jatkırıp koygon bolsok bul çeksiz degen maanını tüşündürät. Oşon üçin sizdin jazgan emgekteriňiz, çarmalaryňyz uşu çeksiz bolup dünýede kalat degenmin. Desem anda oy Mitalip saga patent kerek eken, patent kerek eken dep aýtkan. Anan kelip karaňyzlar dagy kelip oturup 2010-njy ýyly kaza boldu. Oşol datasyny 10-njy iýun 2010'da koşup körgön bolsok dağı 8 bolup atat. Mana bu bekerinden baya 8 aytılgan emes. 8 bul çeksiz dep. Bul jönünde özünün tirüsünde jaragy tuulgan günü 8 dep jurnalga gezitke çıkarıp koydum ele statya kılıp. Anan kelip oturup kaza bolgonda dağı 8 bolup atat. Anan kelip karap körüngüzdör. Bu 2008 yılı ukaz menen, prezident ukaz menen Çıngız Atmaşın yılı dep jaraylangan. Oşol üçöünü koşup kelgende dagy 8 bolup atpaybı. Tuulgan jılın ayın, kaza bolgon jılın ayın anan 2008'de koşup kelse dagy 8 bolup atat. Bularды koşup durup dagy bir jolu çıkarıp koygomun. Oşonduktan men aytkım kelet bu Çıngız Töleköz sanı 8 boyunca kala beret. Bul 8 çeksiz. Bul eç kaçan kılım ötkön sayın bu kişinin büyüklüğü, bu kişinin talantı her daim aşıla veret. Anam akırkı dağı bir söz aytıp koyayın. Men bu kişimden bir konakta bolup kaldım. Ekelevi bile olduk konakta. O sonunda men aittim ele. Çıngız Törökoç. Bu bizde ülkemizde eçaktan beri ağlı attı adamlar bilep keletat. Usubalı, Masalı, Cusubalı, Akimali, Şeralı, İtoktalı. Anan kelip oturup, Akay attı, Akay degen attı ular başkarıp edat. Akay, Tanay, Bakay, Tagay, Talay degendir. Olan Çıngız Töleköz, kaşan bulat bu bilike kaşan kelet. Bu Eşmat, Taşmat, Aytmat, Mamutlar desem, bu kişinin körögöçtüğünü karabaysızlar bu. Mitalip, şaşpan Mitalip. Buyursa atam babamdın arvağı eger de buyursa bu baylar kelet, dekter kelet degen. Atam degenden kiyin körbeşter bu. Atam bayıp geldi. Andan kiyin atam bay, Almazbek, Soronbay, Ceyenbek, Dastanbek, Cumabekler bilip geldi. Şunun için Pakaşto bizdin üstümüzde jakşınakay adamlar birlikte duruşat. Olardın doğrunda taza koğum için kızdın arvağı koldup jeneversin de paytkın kele. Çoğun rahmat. Urmatlı zamandaşlar. Osman Kul Bölevayıp sözüne kırıda jana bir aytıp kette akayan degen. Çıngız degen kim ele? Oğdarılbas, tögülbes okeyen eletim ele. Jana bir aytıp kette de okeyen de. Hem bir kıskaça şu bir
айтылган моменттерди айтып кетейин деп атам. Орусча айтканда мен почасыз, мен 70-нчи жылдары Москвада тааныштым. Ошондон бери катнашып жүрдүк. Менин үйүмдө 3 жолу болду конокто. Суан берди, Рыспаев деген кишилер менен. Эми бардык өзгөчөлүгү мына кыргыздарды көрүп жүрөбүз, тойлорун эмелерин. Барсаң жамандайт, кайсуруудансың, сен кандайсың деп эле. Ал Чыңгыз Минтип айтты. Давайте бүгүнкү мени экономикага байланыштыралы. Эми музыкадан кими? Ошондо специалист чыкыралы. Ошо жөнүндө сөз болуп, туюп ошо мас болуп тамак ичүү эмес. Ошо ар түрлүү тематика боюнча өсү болуп атат да. Анын сөздөрүн угуп. Мына ошондон айтасың да, бул өзгөчө киши. А Кыргызстан мен деген ордендери бар, мен деген должность көрүп жүрөбүз го. Пустой кишилер көбү. Бу ошондо көп сөздөр болду. Сөз болгондо жөн эле баягы тиги жаман, бул жаман эмес. Наука дегенде целый вечер. Кандай направление бар? Биз айтабыз, өсү айтат, чет өлкөлөрдү көп жүргөн эмелерин айтат, ойлорун айтат. Тим эле уюйсуң акыл сөздөрү менен тиги. Чыңгыз мына көп айтат, народный писатель деп. Мен таң калам. Бул идеологиядан келген сөз да, народный, пролетарский би. Писатель деген сөз да мага жакпайт. Кыргызстанда миң деген писательдер бар. Алардын бир произведениясын окугуң келбейт. Баягы эле тиги чыкты, бул келди, анан тиги келди, анан мындай деп эле. А Чыңгыздыкын 2-3 страницадан кийин ыйлагың келет. Ойчул. Ошон үчүн бул Чыңгыз не столько писатель, сколько бул планетарный мыслитель. Кыргызстандын бактысына берген 20-21 жылдыгы великий мыслитель. Аны жасуу түрүндө ошону көрсөткөн. Жасуу тери эмес ло. Бирок ой. Великий мыслитель. Мына Кыргызстанга ошону берип койгон. Бул өзгөчө, ушуну айтып жүрүшүбүз керек. Великий мыслитель деп. Анан эле народный писатель деген. Анан писательдик айтсаң айтат, токтогул сыйлыгыныкы, анан тигиниси, анан герою. Это ничего не дает. Так, бул кишиден мен эме сурадым 2 жолу. Визиткаң деп. Ой, араң берди. Жөн эле писатель, посол. Ой, бул жазса болот да, муну көтөтүгү баштан аякка чейин мисалы. А биздин чоңдордун визиткасын лауреат, анан тиги лемне балекет тиги тимели айланайын. Ошо өсү мактоого, ошондон өсү көрүнүп турат. Чем человек велик темон простейт. Чыңгыз биздин бактыбызга берген Манастан кийинчи ул, андан ушу 2 киши кыргызды кыргыз кылып аткан. Биз ошон үчүн сыймыктанабыз биз. Ушундай кыргыз элинде туулуп калган кыргыз үчүн сыймыктанабыз. Мына Чыңгыздай биздин ушундай кишибиз бар үчүн. Вот, көп жашасын Чыңгызды. Мына эмгек кылган бардыгы эле мактайбыз дечи. Эмгек кылган мына ушу жигит, трудоголик. Чыңгызды абдан көтөрдү. Эркебаев да кишине жазды. О, ушунун эмгектери боюнча. А убакыт болгон, мен 80-нчи жылдары ушу академияга келдим. Ошондо кээ бир кишилер дагы Чыңгыз акырын сын врага народа деген эсептеги ак үйдөн эмне нерсе ошону айтып, ошол эле кишилер кайта ушул убакта мактап атат. Мына ушундай заман. Туурабы жокпу? Мактайтасың. А ошол эле кишилер сын врага народа деп жактырбай, ишке албай. Так что бардык сөзгө ишенбеш керек. Кишинин ошол акыл оюна эмесин ишениш керек. Кандай болбосун, Чыңгыз дүйнөлүк биздин кишибиз. Бул кылымдан кылымга калат. Чыңгыз бар, кыргыз бар. Кыргызын улуу оолу Чыңгыз Айтматова ар бир вакыт өзүбүздүн жүрөгүндө сактап тутабыз, акылыбызда ар дайым муну алып өрнөк катары турмушумузда анын турмушунан өрнөк алып жашайбыз. Жеке кыргызын улуу оолу десек туура болбойт. Бүт түрк ааламынын улуу оолу десек эң туура болот. 20-нчи кылымын, 21-нчи кылымын
Türk dünyasındaki en ulu oğlu, en ulu çıkarmacısı, en örnek kişisi. Ben özü benen, özünü çıkarmaları benen 1960 yılının ayağında tanıştım. Anın Akkemesi, Camilası, Kızılcoluk Calcalımı. Ben 14-15 yaşta Bolgon'da okuyan kişi mi? Al vakitte bu yerde Sovyet soyuzu vardı. Bizim ortamımızda yakın bir mamile yoktu. Kim bu mamileyi tüzdü desek, çıkıdım aydın top tüzdü. Biz onun çıkarmalarıyla Atacurtumuzu tanıdık. Atacurtumuzda eli, siz bizim bir tuğan elimizi tanıdık. Kırgız kim? Yaş olsun kanday. Allah'ın ön sözümü emne. Bunları bize yürütün, çıkıdım aydın top oldu. Sovyet doğrundan giyin. Türk dünyasının bilgeliğinde dağı anan ötü çoğun salımı buldu. Eğer ki bir cede çıkıdan topu olsa birimlik buldu. İntimak buldu. Dostluk buldu. Devletler dengelinde buldu. Ellerin dengelinde buldu. Al sebep benen o al kişi bizim için bugün yaşayıp cüreğimizde albette başımızda anan ötü sınıftan ceri var. Vanas Üniversitesi Çıngız Aytmatov'u her daim Simitangan kişi katarı en başta tuttu. Bizim Borbora Azade Bolgon en önükkün çağırçamızın kampüsünün atı Çıngız Aytmatov. Bilbeyim hazır içinizde bu kampüsü gel al bakan var mı? Gelip görünüz. Bu kampüs Çıngız Aytmatov'a layık buldu. Atı menene layık buldu. Albette Azade yaşayan kişiler Çıngız Aytmatov'u cakşı bilet. Bizim 24 mamleketten gelgen studentlerimiz al kişiyi bilet. Bizim bir stratejimiz var. Üniversitemize gelgen her bir student Çıngız Aytmatov'un çıkarmalarını okuşu gerek, anı bilişi gerek. Kaydan gelse, Kırgız'dan gelse, Türkiye'den gelse, başka yerlerden gelse. Birinciden gerek. Menin sunuşum her bir yerde Türk dünyasında birinciden Çıngız Aytmatov'un çıkarmalarının okunuşu bilinçli gerek. O bizge öte gerek. Bir boruşumuz için, bilimlik içinde boruşumuz için, mankurt bol boşumuz için, cana adam boruşumuz için. Hani bir Atabeyt'te Bolgon Kübbesi'nde cakşı bir söz var. Adam balası için en kıyın iş bir gün adam bolu emez. Ağır bir gün adam boluş gerek. Bu bizim birinci prensibimiz desek dura gelin. Turmuş'un da bizim üniversitemizin kampüsler keneşinin baş keneşçisi katarı işledi. Biz menen yaşadı. Studentlerimiz menen yaşadı. Alara ar daim büt cahtan osiyatlar verdi. Malumatlar verdi. Çol gösterdi. Bizge dağı çol gösteren kişi. Biz ar daim anı sıyı ulmat menen esteleviz. Bu esteligin açılışında emeke geçen Abdülcan Ağay başta büt dostlara dağı bir cüzdür rahmet aytan. Biz ar daim Çıngız Aytmatov menen sıyımız tanabız. Men Xitay Respublikası Harbin Üniversitesi'nden kelgen Profesör Li Xue. Dünya adaviyatının çalkıgan okyanında ar kaysı elderdin, ar kaysı aymaktardın adaviyatı özara aralaşıp, birin-birin toluktağan toluk bir sestimalı adaviyatı jaratları belgülü. Xitay zamanbap adaviyatının kayra jaralısına batış adaviyatının tasırı öde oluptu rol oynogonduğun ayta keter elik. Xitay zamanbap adaviyatının jaralısına öz tasırın tigisken dünölük jazıçılardın katarında Aytmatov'tun salmaktı ordu bar. Aytmatov jana Xitay zamanbap adaviyatının tieşelü maseleleri turalı öz söz kılu bizdin Xitay zamanbap adaviyatına çet ölgödün kelgen tasırlardı kantip kabıl alıp, anın negizinde özlerine demir alıp, çıkarmaçılık yolun tapkanın Xitay zamanbap kalemgerlerden Aytmatov'tan algan tasirin jana anın 30 kança jıldık idealık körkümdük bağıtın aşıkka çıkarat. Aytmatov'tan Jungo'a kirişin tümündükte 3 mezgilge bölüge bolut. Birinci mezgil, Aytmatov'tan Jamila povestinin en alğaş tilini koto, Xitay tilini kotoruluşu 1961 jıldan baştalgan. Alemi ikinci mezgil bolsa 1977 jıldan
1991 жылга чейинки болгон. Атап айтканда маданий инкылап бүткөн советтер союзу тараганга чейинки убакытты өз ичине алат. Бул мезгилде Айтматов Кытайдан абдан кызуу талкууга алынган. Ал эми 3-чү мезгил болсо 1992 жылдан тартып бүгүнгө чейинки болгон убакытты өз ичине алат. Айтматовдун калеминде мына булар негизги чагылдырылган карапайым элдин карапайым жашоосу, Катардагы адамдардын адамгерчилик жана гуманитардык учугун улап өмүр сүргөн жашоосу сүрөттөлөт улуу сүрөткөрлөрдүн калеминде. Кытай заманбап адабиятында Айтматовдун практикасы чет өлкөлүк адабияттын практикасы катары жакшы кабыл алынды жана ошонун негизинде жергиликтүү нукура өзгөчөлүктөргө ылайыктап жаңы тема, жаңы стиль жаратылды. Гарсия Маркес, Фолкнер, Борхес сыяктуу жазуучуларга салыштырганда Айтматовдун чыгармаларында карапайым адамдардын жашоосундагы кооздукту, сүйүүнү, мээримди чагылдыруу алда канча бийик жана ачык айкын таасирин чагылдырат. Рахмат көпчүлүккө. Бүгүн мен сиздерге бир сүйүнүчтүү кабарды айтар элем. Салтанаттуу мааракеге коштоп, биздин Кытай Эл Республикасынын Хуадон педагогикалык университетинен жарык көргөн Кылымгарттар бир күн романы бүгүн Кытайда окурмандар менен жүз көрүшүүдө. Урматтуу байыркы кыргыз бордошторум, я всю жизнь иду по жизни вместе с Айтматовым, когда я еще, можно сказать, ходил под стол пешком. В конце 50-х годов прогремело имя Айтматова по всей нашей тогдашней великой стране. И, естественно, произведения Айтматова дошли до Алтая, и они были переведены на алтайский язык. Мы с удивлением смотрели, как наши читатели говорили алтайские, горах Алтая. С какого аймака района этот молодой писатель? Так хорошо она пишет. Они даже не думали, что Айтматов тогда был кыргызским писателем. И вот этот великий большой путь молодого Чингиза Айтматова от исторического Таласа, от родного аила Шекер, продолжался в течение всей его неустанной 60-летней жизни. Я никогда не думал, что придется спустя год выступать не на юбилее Айтматова, а на вечере его памяти. Так получилось это в Казани, столице Татарстана, в 2009 году. 40 лет тому назад ровно в подмосковном Переделкино доме творчества писателей меня представил Айтматову, молодого аспиранта Института востоковедения академик, наш тоже великий современник, балкарский поэт Кайсын Кулиев. И после этого у нас были долгие, продолжительные беседы. Айтматов приехал тогда работать над своим новым произведением, который стал сегодня известен всему миру, и дольше века длится день. После этого стоящий перед вами вот наш друг Мелис Ахматалиев приезжал ко мне спустя несколько лет, брал интервью. И очень о многом, о чем мы говорили с Айтматовым в ту пору, сегодня мы сможем с радостью отметить. Потому что всю жизнь Айтматов смотрел в корень, корни, истоки происхождения, развития своего народа. Его ум занимал Алтай на уровне всечеловеческого бытия, его занимал маленький корень, откуда пошел кыргызский язык, кыргызский народ, кыргызская история. И в течение всех тысячелетних путей кыргызского народа это прошло сквозь все его многогранное большое творчество. Регламент мне не позволяет остановиться дольше на этом уровне. Я очень с большой радостью принимаю предложение представителя Великого Китая, профессора Люшу, о том, что в будущем году в Пекине, год великого юбилея Айтматова, 90-летия, будет большая конференция, и надеюсь, что там тоже придется на эту тему выступать и говорить. Разрешите мне еще раз вас поздравить и сказать, что человек уходит из жизни. Нет сегодня, к сожалению, великому сожалению, с нами нет Чингиза Таракуловича Айтматова, но писатель Айтматов, мыслитель Айтматов, лидер своего народа, который стал в течение последнего полувека 20 века, он стал
великим писателем не только кыргызского, но и всех наших тюркоязычных народов. Он остался навсегда и своим писателем в русском языке, в русской литературе. И пусть его произведения вечно будут с нами и живут с нами, и помогают нам в нашем будущем пути. Чоң рахмат! Мен түштүк Кореядан келген Баксоламын. Мен азыр Кыргыз Түрк Манасы университетинде түркология бөлүмү докторантура болуп окуп аттам. Биринчиден, бүгүнкү Чингиз Айтматовдун туган күнүнө жана 90 жылдыгына карата куттуктайм деп айткым келет. Чингиз Айтматовдун дүйнөдөгү эң атактуу автордун бири болуп эсептелет. Кореяда Чингиз Айтматов дүйнөдөгү атактуу автор деп билинген. Жана Кореяда дагы Чингиз Айтматовдун чыгармалары корей тилине которулуп чыккан. Биринчиден Жамилла деген китап жана Акеме жана Кылым Картары Бирүкүн деген китап корей тилине дагы которулуп чыккан. Кыргызстандын жалкары жазуучуларынын бири болгон Чингиз Айтматовдун чыгармалары Кореяда көп жарыялаган жана китептерди көп окугандарга дагы чоң таасири берип жатат. Азыр Кореяда изилдөөчүлөрү буру-бурудагы Азияга кызыгып жана Кыргызстанга кызыгып конференция же фестивалды уюштуруп жатат. Алардын аракети менен келечекте дагы Чингиз Айтматовдун китептери дагы которулуп чыгарылышы мүмкүн. Корея менен Кыргызстандын арасында Чингиз Айтматовдун чыгармалары адабият көпүрө болуп жакындоого умтулууда. Дүйнөнүн илими турмушунда өчпөс из калтырган Чингиз Айтматов кийинки ар бир муун үчүн жол көрсөткүч катары эсте сакташ керек. Акырында дагы бир жолу Чингиз Айтматовдун туган күнүнө жана 90 жылдык аз эмине куттуктайм жана Абдылдажан Акматалиев агайга дагы чоң рахмат дегим келет. Здравствуйте, он приехал в Кыргызстан первый раз, и у них соотношение с нашим Кыргызстаном и с Кореей по генетическим работам. И то, что он пришел сюда в этот день, в день рождения Чингиза Айтматова, для него это честь. Он все это увидел, и в дальнейшем он бы хотел не только связать науку, но и культуру с Кореей. И он очень рад. Большое спасибо. Да, камзамда. Ананайын улу урматтуу улуулар, кичүүлөр, тирүүлөр. Мынакей Кудай буйурса, Чыңгыз Төрөкович Айтматов тирүү болгондо биздин арабызда ушу бүгүнкү туулган күнүн эскерет элек. Кыргыз заман болсо эч убакта Чыңгыз акебиздин аты да өчпөйт, чыгармачылыгы да өчпөйт. Жазып кеткен чыгармасында адамдын тагдыры, жаратылыштын тагдыры сөзсүз баарыбыздын көз алдыбызда. Мен ушу сахнадагы өмүрүмдө 60 жыл сахнада иштедим. Ошондо Жамилянын образында, ошондой эле мына Материнский поле ораториясында эненин үнү аркылуу Чыңгыз агабыз ошол ар бир премьерада келип өзүнүн жакшынакай сөзүн аз болсо дагы жакшы деген сөзүн угуп калдым. Ошондой эле ушул Москвадагы болгон биздин гастролдордо ошо эненин жүрөгү саманчын жол Материнский поле ораториясын алып барганда ошондой өзү келип отуруп анан айтты: Кайыргүл, сен азыр Москвада болуп атасың, абдан жакшы чоң-чоң музыканттар менен таанышып атасың, иштеп атасың, ушул үндү сен жаздырып койбойсуңбу бир чоң оркестр менен, деди. Анан ошондо менин спектаклиме Николай Николаевич Некрасов деген улуу музыкант, дирижер бар болчу. Эл аспаптар, орус эл аспаптар оркестринин дирижеру эле. Анан ошого айттым мен, айтсам: ой Кайыргүл, сөзсүз келе, жазып коелу. Эртеси эле күнү жазып койдук. Мен эмнен үчүн айтып атам ушуну сиздерге? Биринчи жолу айтып атам. Ошол Николай Николаевичтин жетекчиси менен жазылып алынган фонограмма чоң оркестр менен мына ушул күнгө чейин 16 жылкы кыргыз элинин көргөн кайгылуу күндөрүндө ошол ата бейитте Чыңгыз агабыз жаткан жерде ошо Путин келген учурда мен да ошол жерде болдум. Ошол жерде ошол оркестрден ошол менин үнүм, эненин үнү, оратория Материнский поледеги,
ошол үн түбөлүктү ошо чекем жаткан жерде угулуп турсун. Ушуну айткым келди сиздерге. Ошон үчүн бул мен айтпадымбы? Чыңгыз агабыз биздин мугалимибиз эле, улуу профессорубуз, биз окуучуларыбыз. Чоң рахмат. Мен эми акын болгондон кийин Чыңгыз агамды эскерип окуйм. Ал акем жөнүндө тирүүсүндө жазган ырларым бар, кайтыш болгондо жазган ырларым бар. Эми бул ыр азыркы күндө ошол Чыңгыз акемдин уруху менен сүйлөшкөн, уруху менен сүйлөшкөн ырым эле. Анан ошондо Чыңгыз акемдин бир айткан аманаттарын силерге айтып койгум келип атат. Чыңгыз ага, сен бизге Алатоодой тирегелең, элим деп согуп турган жүрөгелең, көрсөтүп бүт дүйнөгө булгап турган сыймыктуу колубузда желегелең, кыргыздын маңдайына конгон куттай кылымда бир жаралган беренелең, шам болуп караңгыда жол көргөсөр, өзгөчө бул күндөрдө керегелең. Бул күндө бар болсоңуз арабызда калкыңа кандай кеңеш берер элең? Анда чыкем айтат: акыр менде талыдыбы канатым, ала тоонун алкымында жатамын, аяп турам, кыйбай турам баарыңды, адамдарга аманатым айтамын. О адамдар, жерге тият болгула, жабыкпасын, элге тият болгула, жакшылыкка дайым даяр болгула, бир бириңе өтө аяр болгула, жабыкканга кулач жаяр болгула, жыгылганды жөлөп таяр болгула, жетимдерге мээрим төгөр болгула, жесирлердин камын көрөр болгула. Адам болуу кандай ыйык улуу парз, жүрөгүңдө дайым адам болгула, кан төгүлгөн кыргындардан сактасын, сактасын. Кан төгүлгөн кыргындардан сактасын. Карап турдум сай сөгүм сыркырап, ак үй жактан ок атылса элиме, жаш жигиттер кулап жатса чыркырап, бүт бабалар Манас ата баш болуп, элибизге кайрат бердик буркурап, бата берип калкыбызды колдодук, жаркыраган келечегин утурлап. Бир адашса кайра ордуна келбеген адамдарды жаман жолдон сактасын. Айоо сесим жоголбосун дилиңден, боорукердик жүрөктөрдө жашасын. Жарык чачып жакшы ниет, жакшы сөз, кара ниет жаман ойдон сактасын. Эл башчылар элдин камын ойлосун, эң оолу эл турмушун оңдосун. Жакырланып элин кайыр сураса, билип койсун бийлигиңдин түбү бекем болбосун. Уккун муну кичинең да чоңар, ак үй дагы көк үй дагы чоңар. Элдин жүгүн мойнуна көтөрөр, уккун муну ажоңорда кошуңар, асыркыда келечекте болчулар. Кыргыз калкым, атыңарды сактагын, касиеттүү затыңарды сактагын. Тектүү элдин тукумубуз абалтан, улуу урук наркыңарды сактагын. Ааламдашуу келе жатат алкымдап, алсыратпай тилиңерди сактагын. Аласалып турса дагы замана, аруу таңдай дилиңерди сактагын. Алаканда болуп турган бир муштум, жандан келген бирдигиңди сактагын. Аман болсун жердей ыйык үйүбүз, аман болсун несик насик таза сүйүүбүз. Жашап жүрүү кандай бакыт дүйнөдө, тийип турсун жаркыраган күнүбүз. Адам болуу кандай ыйык күнүгө, о адамдар, адам болуп дайыма адам бойдон баарың аман калгыла дейт. Мен искусствого келгенибери ушунчалык бактылуумун деп сезем. Себеби мен айтайын, мен Чыңгыз акемдин карындашы болом. Каягынан карындашы болом. Мына Манас чокусунан агып чыккан күркүрөө суусу биздин Кара Буранан, биздин айылдан агып өтөт. Мен күркүрөө уруусундагы кончу жок деген уруудан чыккан кызмын. Ошондуктан бул акем менен жакындыгыбыз бар. Дайыма эстеп 8-нчи жылы кайтыш болгондон баштап мен чачыма кара баштады. Азыр мен дайыма көп жолугушуулар болгон. Биринчи жолу
ırdap çıkan Kazak'tan bir abdan mıhtı kompozitörü, akını var İlya Jakanov degen Jamila'nın ırın jazgan. Men sizlerge oşonu men ele atkaram. Kırgızistan'da, Kazakistan'da bardık yerde geldi. Саламатсыздар бе? Чыңгыз агайдын бир драмасы бар. Авдан күчтүү философиялык деңгээлде Калтай Мухамметжанов экөө жазган.
Фудзиямадагы кадыр түндөгү Чыңгыз агайдын акын катары жазган ыры. Добул бастын үнү басылган күнү арбактардын баары туруп чогулар. Журт көзүнө, жан көзүнө көрүнбөй, эн жерден жалгыз мага жолугар. Ошондо мен кандай жооп кайтарам? Кызыл кыргын, кара сүргүн, чоң согуш жанын кыйды, миңдеп сандап жарандар. Кең казылган бир мүрзөнүн ичинде катар жатат жакшы менен жамандар. Журт көзүнө, жан көзүнө көрүнбөй. Арбактардын баары туруп чогулуп, биз кырылдык. Сен тирүүсүң, эмнеге? Деп сурасса, эн жерден жолугуп, ошондо мен кандай жооп кайтарам? Үйдү ыйлатып эне менен атаны, өлгөндөрдүн кимги убалы, азабы? Өз да, жат да, катар жатат жер тиштеп, бүткөн өңдүү тирүүлөрдүн чатагы. Бүттүңөрбү? Деп сураса жолугуп, ошондо мен кандай жооп кайтарам? Чикемдин туулган күнү биздин отчет менен дал келип калды мезгилге. Азыр чикем айткан, күрөшкөн улуттук академияны бул кыргыздын жүзү деп мен отчетту ушундай деп айтар элем. Чикемдин тилеги орундалды. Улуттук академия ордунда калды. Улуттук академиянын жетекчилери шайланды. Ал гана түгүл, бүгүнкү кече күнү чикемдин дагы бир улуу ою ишке ашты. Көк берүү оюну ЮНЕСКОнун материалдык эмес байлыктарынын тизмесине кирди. Анан дагы бир нерсе өзгөчө айта турган, биздин республикабыз баягы балдардын оюну бар эмес, чүкөдөгү канталамай болгон жок. Эски президентибиз, жаңы президентибизге бийликти тынч жол менен өткөрүп берди. Жаңы шайланган президентибиз, президенттерибиз, академиянын президенти, республиканын президенттери ак жолтой болуп иштей берсин. Анан дайыма ак баары менен коронар академиянын эшинин алдында болсун. Сегодняшнего мероприятия, посвященного 90-летию со дня рождения великого писателя современности, великого писателя не только Кыргызстана, но писателя такого мирового масштаба Чингиза Айтматова. Спасибо за то, что вы сегодня приняли участие в этом актуальном мероприятии сына нашей республики, сына кыргызского народа Чингиза Айтматова, который представил миру наш народ, нашу историю, нашу республику. И где в других странах, во многих странах Европы, Азии, Америки уделили огромное внимание, оценку, высокую оценку нашему народу, нашей республике, нашей истории. Поэтому я надеюсь, что вот это вот мероприятие, что этот памятник, который здесь поставлен, это очень мероприятие такое полезное для всех людей, не только для нас самих, но и для тех иностранцев, которые знают Чингиза не хуже, чем мы сами, по его произведениям, которые играют в жизни других стран тоже очень важную и актуальную роль. Поэтому еще раз разрешите мне выразить благодарность тем, кто здесь уже выступал, кто выступал с оценкой Чингиза Айтматова как великого писателя, которого также благодарю тем, кто здесь выступал с пением, с музыкой. Желаю всем вам доброго
доброй жизни, здоровья, счастья, и чтобы память о Чингизе Айтматова сохранялась на многие века в истории нашей республики. Кесиптештер, агайын туугандар, мен ойлойм бүгүнкү мынакей айкелдерди ачуу салтанаты эң жакшы деңгээлде өттү деп ойлойм. Баардыгыңыздарга чоң рахмат. Мына суукка карабай отуруп бердиңиздер. Мындан ары Чыңгыз Айтматовдун бир киришүүсүнө жазап атабыз. Алдыда дагы чоң милдеттер турат, жоопкерчилик турат. Ошондо да ушундай бирге болуп чогу эмгектенип иштерди аткаралы. Өзгөчө Чыңгыз Айтматов атындагы тил адабият институтунун да көп жоопкерчилик турат. Эгерде 60 өкмөт белгилесе иш чаранын ошонун 3-тен 1-и биз аткарабыз да. Мына ошого баардыгыңыздар кол кабыш кылып берсеңиздер, жардам берсеңиздер деп ойлойм. Ал эми Чыңгыз агайдын аты ааламдын баардык жерине коюлуш керек. Пушкиндин эстелиги кандай коюлса, Айтматовдун чыгармаларда кайсы тилде которулса ошолордо коюлат го деп ишеним бар. Анткени Айтматовдун чыгармалары Африкада дагы, Америкада дагы, Япония, Кытайда дагы, дүйнөнүн баардык жеринде окулуп атат. Биз ошону дагы жыйнашыбыз керек. Ошону дагы элге көрсөтүшүбүз керек деп ойлойм. Анан бүгүн сиздер келип бергениңиздерге чоң рахмат.